Назардагы спортчу 24 жашта. Эсенаев Алмазбек. Акы. Жана Кубат Мамбетов, кызыл трикочон балбан Кубат Мамбетов. Кубат Мамбетов чейрек финалда Кайрат Акыйкат Гүлжигит уулунда жеңилип калган. Ал эми Сардар болсо, Сардар Конушбаев болсо, жарым финалда жеңилген. Сардар Конушбаев учурдагы өлкө чемпиону экендигин дагы бир жолу айтып өтөлү. Сардар эч кандай упай жок бул ирет. Сардар Конушбаев күтүүсүз жерден десек, бир аз ашыктык кылбайт чыгар. Акыйкат Гүлжигит уулуна жеңилип калды. Сардар Конушбаев албетте бул беттеши фаворит. Өзүнүн жаш кезинен баштап, мына кадеттер арасынан баштап аталган спортчу 16 жашында алгач кадеттер арасында Азиянын күмүш байге танган. Анан 2012-жылы Атабек Азизбеков менен Сардарбек Конушбаев да ушул Азия чемпионатында өз салмак категориясында Азиянын мыктылары аталган. Эки упай бар азыр Конушбаевдин пайдасында. Азырынча Кубат Мамбетов эми мыкты атаандаштыкты жарата албай жатат албетте. Сардар Конушбаев бул жерде бир аз эми маанайы чөгүңкү десек деле туура болот дегенде, Кыргызстандагы учурда Балбай Дордоков менен биргеликте номер биринчи спортчулар катары каралып келген. Бирде эри мелдешке Сардар барса, биринде Балбак барып, айтор бул ирет эки спортчу тең жарым финалда жеңилүү ызасына туш болду. Мамбетовго кезектеги пассив жана үчүнчү упай Сардар Конушбаевдин пайдасына жазылат. Жана Сардар Конушбаев да партердин үстүндө иштегенге жакшы бир мүмкүнчүлүк. Сардар Конушбаев бул ирет өз мүмкүнчүлүгүн пайдаланып кете алабы, байкап туралы. 4 упай жана андан ары атаандашын түшөйгө басуу аракети. Жана бүттү. Сардарбек Конушбаев эми коло байгени жеңип алды. Финал башталат чоң салмакта. Биринчи 97 күрөшөт, 82, 72, 63, 55. Үстүнөн баштап күрөш болот финал.